Like a river. Like a river. Салам, достор! Сиздер KHK каналындасыздар. Бүгүнкү биздин видео TikTok программасына байланыштуу болот. TikTokто кантип эки же андан ашык аккаунт создать этишти мен силерге бүгүн көрсөтүп берейин. Достор, биз TikTokко киребиз. Мынакей, мынакей, «Я» деген, мына, «Профиль» дегенди басабыз. Эми биз бул жерде беш, алты өзүбүзгө керектүү дагы башка түрдүү видеолорду чыгарам. Футбол немесинде жаатында же мындай пародия жаатында же мына бизнес жаатында ар кандай видеолорду чыгарам деп неме кылсаңыздар, сиздер эки, үч, 9, 10 аккаунт кошсоңуздар болот. Мен сиздерге азыр ошол аккаунттарды кантип кошушту көргөзүп берем. Бул үстүндө, мына, «К» деген үстүндө, мына, ал жерде, мынакей, ушуну басабыз. Бассак эле, бул жактан азыр менде эки аккаунт бар. Биз еще дагы бирөөнү же дагы көптү кошсок болот. «Добавить аккаунт» деген басабыз. Бул жерден өзүбүздүн даяр эмейлдерибизди жазып, Гуглдан кирсек болот, Фейсбуктан, Твиттерден. Мен силерге Гуглдан көрсөтүп бере берейин. Мынакей, чыкты. Мен болсо бул жерден, так, мынаны тандадым, мына, ушуну тандадым. Эми бул жерге биз мындай дата рождения, мен 2000, анан кандай десем, декабрь 18 дейин. Биздин аккаунт ушундай болду. Бирок бул жерге биз өчүрүп туруп, биз өзүбүз башка ат койсок болот. Кичине тамга менен англисче жазышыбыз керек. Мисалы, мындай Актив ТВ дейли. Актив ТВ десек, бул бош эмес экен. Бул мында Актив ТВ 3 деп жазайлы. Бул да бош эмес экен. Эми мынтип калгандай монтип коюп койсоңор боло берет. Туура десем, мынакей, регистрацияны басасыңар, атыңар ушундай болуп калат. Бир ат тандайсыңар өзүңөргө, анан коесуңар. Обновление болуп, уже силер, мынакей, карагыла, жаңы аккаунт создать эттиңер. Бул жакты басып, дагы «Добавить аккаунт» кылсаңар болот. Ушинтип, достор, биз аккаунт кошушту үйрөндүк деп ойлойм. Достор, ушуну менен биздин видео соңуна келип жетти. Силерди үйрөндү деген ойдомун. Эгерде силерге бул видео жаккан болсо же пайдалуу болгон болсо, анда ушул видеого лайк басып коюңуздар, анан дагы каналга катталып коюңуздар. Эгерде силер ушул ТикТок боюнча экинчи частьтин кааласаңар, 100 лайк алгыла, 100 лайк баскыла, мен силерге экинчи часть. Экинчи часть бул ТикТок приложениясынан кантип акча таап, аны кантип чыгарып алышты көрсөтүп берем. Анда кийинки видеого чейин саламатта калгыла.